Баракат кайрымдуулук фонду тарабынан элдин коопсуздугу үчүн Салам алейк айыл өкмөтүнө караштуу айылдарга жардам көрсөтүлдү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Беште бир бөлмө бар. Ал кудум эле айнектен жасалгандай. Анын ичиндеги бардык нерселер сыртынан көрүнүп турат жана сыртындагы бардык нерселер ичинен көрүнүп турат." Сахабалар: "О Алланын элчиси, бул кимдер үчүн?" деп сурашты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Жакшы сүйлөгөн, башкача айтканда, башкалар менен кабагын салып сүйлөшпөө, адамдарга тамак берген, дайыма орозо кармаган жана түндөсү адамдар уктап жатканда тахаджуд намазын окуган адамдар үчүн." Assalamu alaikum. Урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, биз бүгүн Баракат коомдук кайрымдуулук фонду Өзгөн районунун Салам алейк айыл өкмөтүнүн Кошетер айылыбызга келдик. Өзүбүздүн тууып өскөн айыл. Бул максат Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Кимде ким өзүнө жакшы көргөн нерсени башка бир мусулман боордошуна ыраа көрмөйүнчө, ал чыныгы момун боло албайт" деген ушул хадистин негизинде биз өзүбүздүн айылга жана Салам алейк айыл өкмөтүнө азыр балдар маскаларды ар бир үйгө таркатуунун алдында. Барыңыздарга рахмат. Ушул карантинден, ушул илдеттен, азыркы учурда Кыргызстанда болуп аткан көйгөйдөн аман эсен чыгып. Урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар, биз Баракат коомдук кайрымдуулук фонду азыркы учурда Кошетер айылынын Олжобай айылына келдик. Бул жерде азыр мына Эсенбай ака турат. Айылга ар бир үйгө маска таркатуунун алдында турабыз. Алла разы болсун сиздерден. Эсенбай. Айыл дагы өртөнчү эле мындай илдеттерден кайрымдуулук Баракат кайрымдуулук фондусунан биздин өрөөнүн балдары келип маска таркатып атыптыр. Ушу балдарга да ыраазычылык билдиребиз. Рахмат. Айылдай Мейли балдар, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу талайлуу болгула, үй бүлөңөр менен алганыңар менен тең арып тең карыгыла. Ушундай элибизге оор күндөр түшүп турганда ушундай кичине болсо да жардам бар, кол сунуп элиңерге жардам бергениңерге рахмат. Ушундай силердей эр азамат, ушундай жакшы элибиздин арасында азамат жигиттер көбөйө берсин. Ушул илдет тоо таштарла өтүп кетсин. Элибиз бул күндөрдү аман эсен өткөзүп алалы. Рахмат, кем болбогула. Рахмат ака.